Милиция кызматкерлери дагы ремень тагынышы зарыл. Себеп дегени, биринчи, өздөрүнүн коопсуздугу, экинчи, бул коомчулукка чыгып, өзгөчө пресс служба, мына, УПСМдин кызматкери чыгарды видео, өзү көчөгө, соц тармакта жүргөн, ремень үчүн токтоткон кичинекей балдарга бара жатып, өзү коопсуздук куру жок кетип бара жатат жана ошол нерсени өзү трансляция кылып, демонстрация кылып көрсөтүп жатат. Ошол боюнча бул туура эмес кылганды. Балким, мыйзам чегинде аларга ошондой мүмкүндүр, бирок коомчулукка чыкканда элге сабак катары, кичинекей балдарга сабак катары алар дагы ременди тагыныш керек. Тем более видеого тартып жаткан кезде эч кандай алар кызмат үчүн бир жака шашып, бир бара жаткан жери жок. Мына видеосу. Приехали сейчас наших ребят, подарим хорошие подарки, то, что они подали такой пример для нашей доблестной милиции, а также для ГОБДД, МВД Кыргызской Республики, для сотрудников УПСМ. Надеюсь, детишки будут рады.